Бул курсант деген дыйкан. Мурда кесүүң электрик, өз электриктүткөм. Электриксон. Алтайда иштедим, бирок айлык вообще жетпеди. Энези сорттор, күзгө чейин түшүн берген сорттордун дагы бир өзгөчөлүгүн көрсөтөйүн дедик. Акырына чейин көрсөңөр жакшы болот. Мына могу жерде бул былтыркы тигилген клубника экен, бул быйылкы тигилген клубника экен. Эмне кыласың мал багып, малың сат да калып келип клубника тигип сал десем. Ошондо шашып ушуп кайсыл күндү тиктиң эле ошондо сен клубника? Мен сентябрдын 10-нан 15'ине чейин тигип тиктим. Күнүнө канча терип атасың? 253 чакырга чейин терип атам. Азыркы учурда клубниканын баасы ушул именно альбом баасы 350 сомго чейин болот клубникага карап. Беденин жеринде клубника өтө жакшы болот. Мал бакканга караганда жакшы болуп кетти. Чоңдон үч ражок экен, цветоностору катышып турмо алар. Высший. Майдын 5'ине тиккен экен. Мына былтыркыдай болуп чоңоюп калыптыр. Мунун жери да жакшы экен, беденин жери экен. Анан кийин ошончолук мээнет кылып караптыр да. Салам алейкум дыйкандар, биздин катталуучулар. Биз бүгүн көптөн бери экранга чыкпай бүгүн бир дагы Альбион вообще эле могу энези сорттор, күзгө чейин түшүн берген сорттордун дагы бир өзгөчөлүгүн көрсөтөйүн дедик. Акырына чейин көрсөңөр жакшы болот. Мына могу жерде бул былтыркы тигилген клубника экен, быйыл бул быйылкы тигилген клубника экен. Азыр ушул боюнча маалымат беребиз. Андан тышкары бизде азыркы учурда экспорт болуп атат. Түштүктөн дагы алып атабыз. Түштүктүкүн Канжарбек деген байкеге кайрылсаңар, Бишкектикин дагы, эгер кимде клубника малина боло турган болсо, биз азыр августтун 20'сына чейин саат 12:00-1'ге чейин эле прием кылабыз. Себеби дегенде күн ысык болуп, ошол убакка чейин эртең менен эрте саат 5'те туруп дыйкандар. Азыр мына тери бүтөйүн деп калды биздин дыйкандарыбыз. Саат 10:00-1:00-2:00 чейин алып келип өткөрүш керек. Ким кааласа алып келип өткөрсөңөр болот. Алдыдагы номерлерге кайрылгыла. Клубника малина азыркы учурда клубниканын баасы дагы жакшы баа болуп атат. Ошол туугандар, аягына чейин көргүлө. Анан бизде көчөттөр дагы бар, фриго көчөттөр. Көчөттөрдө дагы заказ кылсаңар болот. Азыраак көчөт калган, азыр акция менен арзан кылып сатып атабыз. Алып жетишип калгыла. Бул курсант деген дыйкан. Мурда кесүүң мал чарба? Мал чарба, электрик, өзү электриктүткөм. Электриксон. Аны электрик болуп иштедим иштеп, мен как раз электрик керек болот эле. Алтайда иштедим, бирок айлык вообще жетпеди эле. Карсы болуп кетти, айдан айга карсы болуп кетти. Сен электрик экенин бүгүн угуп атам мен. Бул айылда экөөбүз жайлоодо чоңойгонбуз. Бул да жайлоодо мал багып, бир жайлоого чыкчубуз. Анан мен дыйканчылык кылып келе бергенден бул дагы жакында келип эле былтыр совет сураган эзимде бар неме деп. Бекке клубника тиксем болобу? Бул местный клубника тикчү болсун сен дагы. Местный болчу. Аны курсант, эмне кыласың мал багып? Малың сат да калып келип клубника тигип сал десем. Ошондо шашып ушуп кайсыл күндү тиктиң эле ошондо сен клубника? Мен сентябрдын 10-15'ине чейин тиктим да. Сентябрдын 10-15'ине чейин тиккен, бул фрига турецкий көчөттө тиккен. Анан мунун өзгөчөлүгүн айтайын дегенибиздин себеби курсант биринчи май айында түшүм ала албай калды. Түшүм бердиби, бербеди, такыр бербеди? Бир 15 чака, 20 чака, 1 гектар. Тергенде? Тергенде, общий баш аягына 15 чака болду. Мына бул курсант өкүнүп аткан болчу. Баягы мага барып эке могу эмне что-то жакшы гүлдөбөй атат деди эле. Мен дагы айткан болчумун, эй курсант күтүп турсаң, сеники элде жок кезде бышат деп. Мына азыр күнүнө канча терип атасың? Терезени терип атам. 253 чакырга чейин терип атам. Азыр жаңы эле башталды эми. Азыркы учурда клубниканын баасы ушул именно альбион баасы 350 сомго чейин болуп атат клубникага карап. Бунуку азыр эми сүйүнүп аткан учур баягы жазында бербей койгон жакшы эле болгон экен деп жазында баягы кичине арзан болгон. Азыр мунун клубникалар эми сонун болуп гүлдөп түшүмгө кириптир. Бир сыйра гүлдөрү берип тур уже. Мына могу туугандар, могундайлары альбиондук ушул проблема да. Мына могу рожоктун рожок бош болуп калган. Могуну көмбөй койгон, аны топурак салбай койгон, бош болуп турат. Тартсыра жулуп кетет да. Ошону эме күзүндө ошону кетирген экенбиз. Көчөткө аны кетирбедик да, ошо алкасактычы. Мына туугандар,
Ошон үчүн Альбиондо кичине кечиктирип да тигип койсо болот экен да. Кечиктирип тигип койсоң, но клубника жок азыр. Июль айында клубника жок болот да. Аз болот. Бар эми азыр чыгып атат. Бизде Кудайга шүгүр эле чыгып атат, бирок монтип масса берген поля жок. Анан августта көбөйөт. Сеники канча гектар бул жер? Негизи эки түшүм бир гектар. Бир түшүмдөн 30 соток бар да. Азыр могу былтыркы тикени канча? Бул 60 соток. 60 соток. Бул жак 40 соток. Мына курсанттын азыр тиккендери да бар экен. Майдын 5-инде тиккендерби? Майдын 5-инде. Товарынын сапаты жакшы экен. Будак Альбион Сан Андрес, а? Бияк Альбион, эң үстү бир карта Сан Андрес да. Бугордо дагы быйыл опыттуу болуп жакшы салыпсың, а? Эметтин да. Бул тартылган менен калып калган да. Жазында ачып турган мотоблок менен ортодон жүрүп топурак толтуруп кайра баштан тартып. Кайра көмдүңбү? Мына быйылкылар дагы мунун түшүн берип баштап турушугандар. Ушундай учуруна келгенде гүлдү качан кое берип баштадың сен? Мен гүлдү кое берген бир жума, эки жумага жете элеген, бир жарым жума болду. Тез эле күчүп кетет экен болчу. Мына көчөдө өтө күчтүү болот экен. Но бышып баштап турбу жок сеники? Кече үчүктөрүн жулуп чыгыпсың, а? Кече 15 жака тердим 3 картадан. 3 картадан 15 жака. 40 соток. 40га жетпейт, 3 эле карта, 10 соток, 30 деп жолго да чыгып кеткен да. Сен жериңде мурда эмне болгон? Беде болгон. Мына туугандар, беденин жеринде клубника өтө жакшы болот да. Азыр бизде эски мурдагы биздин местный клубниканы тигип, ордуна кайра клубника тиккендердики дагы ооруп атат. Ошон үчүн таза жерге тиккиле. Сен азыр өзүбүздүн мурунку местный клубникадан иштеткен жериң барбы, жокпу? Бар, бирок алар уже калды. Карабай койдум. Анан бир челегиңиз мунун 1 килограмм болуп атат да. Мээне тактай кеч керек. Ошондо 1 килограммына да жетпей калат экен. Жетпей да калат. Ошондой болуп атты вообще кеч керек. Биз 50 сомдон алдык жазында. 40 сомго түшүп кетти кийин. Жетпей да калат. Ошондо бунуку 180 ыл ичкен жок да. Жетпей калат экен да кичине. Жетпей калды. Азыр эми булга өтүп атасыңбы? Буга өтүп атам. Бир гектар жер жашып коем мына бededенчи. Каерде? Авазкен этегин жер. Августка тигедиң. Тигишке ошо жер айдачы керек, трактерлер келип жатат. Көчөт даярдап атат? Көчөт даярдап баштай элек мына ошо баш. Болуп калды уже. Эмне дарыларды бердиң? Өзүм деле билбейдимби? Билем. Акварин 13-41-13. Короче, органикалык дарыларды бердим да бүтөт. Элден сурап, билбеген сурап угуп. Сенин консультантың ким берди? Берди. Арзмаске менен сурайм. Анан Ирландиядан жана таблица кандай кылып дары караган. Таблицаны Ирландиядан алгам. Норозбайдамы? Норозбай, полный консультация. Ошо башында берип турдум, мындай кылам, мындай кылам. Үйрөнүп бүткөндөн кийин бербей калды да. Үйрөндүңбү же дагы деле? Дагы деле көп элден уккандарды угуп жазып коюп атам. Лучше жана отогондо кетиргендер. Үзүп туруп. Үзүп туруп тигип. Кайра коюп коет экен да. Ушесен көп кылып турат. Немесин? Ушул бир жаш бала отогондо ушул жерчи. Мал бакканга караганда жакшы болуп кетти. Мал бакканга караганда жакшы экен. Канча иштейсиң эми? Азыр эми азыр могу урожайын алуусуң керек экен да, 52 массага киргенге чейин. Урожай алты күндөн билинет. Бирок сен былтыр күзүндө пленканы полный жаап койгон болчуң да. Бизде көчөт жетпей калып. Албы. Былтыр тий. Былтыр ушуну баарын тийип койгон да быйыл. Сонун болмок.
каймагын черпать этмей экенин. Бирок көчөттө эле будан салле кеч чыгат окшойт, кигизе чыгып отурат. Оо. Эми ал массага кирчи август болуп кетет да по-любому. Бирок сен августка чейин түшүмүн алып алып атпайсыңбы? Анча мынчалар айтып атыпты, түшүмөн токтобойт бул. Кар жаганча көп. Витамин ичпей берсең эле депчи. Кеч калган ошонусу жакшы экен да, бир башка эткен токтобойт. Бере берет. Кар жаганча берет. Кармын бүттер бүттүң уже сен бия. Кайсы картага чейин тересиң? Негизи нолго чейин теришим керек эле, убакыт болуп калды эми. Эртең терерим да бия. Алты карта да. Төрт карта бир аны калган биягын бир көчөткө кошуп берип аткан эле азыр. Үч карта бир аны, биягын дагы үч карта бөлүнөт экен. Эртең менен канчада чыктым жумушка? Эртең менен беште туруп антип чыккынча алты болуп кетти. Мурда кеч келип терчү элең? Мурда эле, ушундай эле. Ушундай эле да. Абетке барып тапшырып койчу. Абетте тапшырып түштөн кийин кайра тез. Азыр биз дагы ошол демеге өткөрүп атабыз. Элдин баарын абетке чейинки кеч. Азыр мына ысык да ошондой кылгасыз деле болот. Азыр эл депчи жөн эле өзүчө кылып атпайбыз. Бештен алтыдан чейин абетке чейин бир пассе терип атырбы? Ишет жанагы крупный гектарлап малинасы барлар гана кызылдап атат да. Жумушу эртең менен алардыкы да жумушчулар саат 8-8ге келет экен да. Анан жетишпей калабыз дешип. Биздин дыйкандар ызып салган жок. Көчөттү канчадан, скидка менен канчадан кылабыз фургон? Риган 18. 18 дейби? 50 соток, клубника 50 соток малина кылсам деп. Малина? Болот. Эмен страховать этесиң да? Клубника болбой калса малина, малина болбой калса клубника. Договорду дагы көбүрөөк 15 жылга договор кылып аттым да жерчи. 15 жыл? Кимдики эле? Могу Манас экен, акеси Кубанч экеники. Авазки иштетчү экен да. Арендага анан беде кылып 1 сом бербейт экен. Бедени чабып алып элечи. Жерден 1 сом деле пайда көрбөй атам деп сүйлөшүп калган. Анан арендага 15 жылга азыр мында майл. Через нотариус договор кылып койлу. Ошо документтин азыр налогу төлөлөн эле экен. Налог төлөнсө анан договор кылабыз да. Канчадан берем деп атат? 70 сүйлөштүк. Мынакта бирөө бар экен го, 100 көтөрүп салыптырбы? Ошо 100 көтөрүп туруп угуп атам деди эле. 70 деле кыйын дедим азыр аренда төлөшүп. Ооба. Сен усиктерин кырттың беле мурда? Усиктер тынбай тазалап. Ортосунда чөп да жок болчу, кечээ жамгыр да өзүп кетти. 70 миңге аренда алсаң жерди жөн эле актатасың. Кана челектерим? Тияка бөлөккө таштап атсым да. Жүгөрдүн арагында кепи бар, ошол жака ташый берди тиги 2 жаш бала. Мен ошо клубниканы көрөйүн деп атпайм. Жүр ошол жака барат. Терилгендери барбы? Ошо наркы чекеге чыгайлычы. Өзүндө канча адам? Өзүндө үкөм бар, бир үкөм. Карындашым бар. Сен кара пленка кылдың деп аттың беле? Ал этекте жана бир түшүм. А бир түшүм эмне болду? Бир түшүм мен слабый болуп калды, анда радиого ас болуп слабый болуп калды. Аны бирок эме кылдым да. Элдер биринчи түшүм бүткөндөн кийин карабай коет экен да. Эми бүткөндөн кийин кайра орок менен такырайтып ооруп суудан салып койдум мен, чалым менен чапкан сыяктуу болупчу. Клубника эми күч алып урожоктор чыгып жапжашыл болуп чыкты. Эми жазында берет почти болот. Усик ыргытып атабы, ыргытпай атабы? Усик ыргытып деле ошо усик кусиги менен кырып салам мен. Азыр чыккан усиги кара пленкага күйүп калат экен. А сен тиги 50 сотоңа кандай эмне тигейин деп аттың? Эки түшүм тиксем деп аттым. Эки түшүм тиксең. Эрте эле тигип салган жакшы. Эрте эле ошо жерди айдатып ырастап туруп эле тигишим керек болуп атты да. Алла челе. Мына. Высший. Кичине майланып калыптыр.
Өткөндөгүдөн бирдей формада чыгып атты азыр. Өткөндө чоң-чоң болуп. Бая да чоң-чоң чыгып атты. Азыр бирдей формада чыгып атты, майда азыр. Средний болуп чыгып атты. Средний болуп. Бая күн элдин баары таң калды. Өзү бул сорттордон ушу Американын селекциясы болуп эсептелинет да могу. Альбион, Сан Андрес, Монтерей дегендерчи. Ушулар бизге жакшы болот окшойт деп акыркы күндөр ойлоп баштадым да. Жок, могу Сан Андреста ысык анча чыдабым жок экен. Мен байкап атырмын да. Кандай? Анан Альбион ысыкка чыдамдуу болот экен. Канча ысыкта дагычы? Өлбөйт. Эчтеке болбойт. Сан Андрес. Бул өзүң карындашыңбы же тершеби? Бул өзүм карындашым. Челегин анчадан төлөп бересиң? Челегин договор кылабыз да. Канчадан төлөп берет курсант? Бир челегин. Челегин көрө. Иә. Айтпайбы? Жок, мен өзүбүз көтөрөбүз да, бизге төлөп берет. Төлөп төлөрбөйт. Эй. Челегин 70-80'den төлөп берип атабы? Жок, өзүбүзге да, өзүбүзге көтөрөбүз да. Сен өзүң иштеп телефон телефон алды. Мен жок нерседен алып берем да. Анан сентябрь окууга келгенде бир сыйра кийим кылып берип коет да, бара бер деп коет. Жакшы кет. Ну, что-то веси дагы жакшы басып атыр, э? Веси жакшы чыгып атыр. Оор экен. Сууга мен өткөндө башында жеңил чыгып атыр. Өткөндө бабушка айтып калды, сууду канчадан салып атыңды? 40 мүнөттөн эле салып атым, 1 сааттан салып. 1 сааттан суу берген анан вестикке кетти да. О, вестик. Конкретно. Могу жер кимдики эле? Бул жер меники болчу. Бир туугандарды чыгарып койдум, карап ала бериң депчи. Кимге? Туралы деген акеме, жээндерден болот. Мына Месси клубника туугандар. Бунун өмүрү бүткөн окшойт, а? Э, булар уже любой эле. Салташып отуруп, элдерди эле карабай калды. Карабай калды, э? Отобой эле калды да. Таш ошондой болуп калды. Могу бүттүр же. Бул болбойт, курсант. Мнизин карап атат. Билмейт да. Элдер чоң нерсеге расчетке келип алса, али жок, карайт. Муну сен экинчи билбедиң да? Мен биринчиден бул жакшы билип, жакшы тийди эле да. Тигини карап мен буга көңүл бөлбөй койдум да. Көмөзү калып кетти, мен тигинин усигин кыркып до конца уши менен болом деп турупчу. Эгер тигинин усигин кыркып карабаганда кеч кетип бере деген ой да. Кепе дерский жерде го. А биякта жашабайсыңбы? Жок, биякта жашабайм. Этектемин да. Свет бар жердеби? Жаш балдар жана жаш балдар менен сүйлөшүп алгам. Толгондой ташый бериле депчи. Биз туугандар 2009, 2010, 2011 же жылдары. 2011 жылдары. Жана Алкул деген досум экөөбүз. Так ушундай кепеде жашачубуз. Экөөбүз кепени курабыз деп дубан туруп коебуз. Жаңгыр жаап кайра көчүп салат. Ошентип атып эртең куруп бүткөнбүз. Бирок моонун ичи жаман салкын болот. Анан кийин неме да? Билбейм. Мага жакчы. Анан өзүң ишиң болгонго калган учурда туруп иштейсиң, каалың келип жатып аласың. Анан газ менен суу бар, машина бар. Жат кечинде кеттик деп көчөлөп кетчилик. Ары кечинде классташтарың баары топтолуп алган. Үйгенен. Өзүңдүкү эч ким тийишпейт. Мына дыйкандар ушундай эле жерде жашайт. Жапжакшынакай болуп. Зато тынч, э? Тынч, сонун. Проблемасы жок. Квартплат төлөйм дебей. Квартплат. Биякта дагы жестелер бар беле? Ак жүгүр эле. Ак парал жесте, э? Ал өтүп кетти туура.
Ötüp kettu. Anın balazlar tiktele mi ne oldu? Karaşı otat. Birof, sel avgıstarda çığlık atmış gerek. Naçar karı otu? Çakşılığa karı otat. Aytu aytu koyu otan. Gelin. Kettik anda bek dursun. Bu senin köle kepe. Bu menin kolçu. Bu da kimin kınalı? Beşnekem gitkende polnum no cedilerdi. Beşnekem arenda kırçıra o. Mağa taşta gitkende polnum arenda kırıydı. Üyüpüyü beni. Ben arenda kırıp elderi görü attım. Alacağım bu yıl güste polnum ötküz berim lan. Ну патрон да тяпта дин жерге. А ким көткөрүп бересиз? Казайым жылдыры келип жатат. Өзүм иштеп атам депчи. А, ну жолдон бия. Бухарадан бери агыч, ну узун созун Бишкек. Өзүн иштетип берем депчи, кечкекте канчалык деңгээл иштеп. Бишкек. Арен анчадан бетчилген. 30'dan болчу. Бу жүгөр кимдик? Жүгөр мага карашты. Жериңер жакшы экен бирок. Дыйкандар кандай совет бересиңер азыр мисалы баа түшүп кайра көтөрүлүп жаманызы чогулат го. Көп түшүнбөйт да просто. Билем тигил аракет кылыш керек. Булар мындай. Булар көнүп калган. Түшө көтөрүлө по-любому иш кыла берет. Ошондой. Аракет сабаш керек да. А, мындай. Булар башка вариант жок, короче. Жакшы бирок силердики мындай кичине улучшение кетпеңер да силер. Могу жаңы подпленка көтүп көрүп атпайсың, бирок да местный клубниканын акыбалын көр, нарыкынын акыбалын көр. Реально өтүш керек да уже. Өтүш керек, эми болуп атпайбы. Буну мен мурдага караганда азыр билип калдым анча элечи, тиккенди элечи. Былтыр күзүндө мен тиккенден көп кетирген экенмин. Ошого да кечиктиби деп койдум. Тамыры кыркылбай. Тамыры кыркылбай, анан жана эптеп эле дагы ушунча жаналып калды дейм да. Рабочийлерге да контролго албайчы. Мен өмүр адам салбачумун да. Бүкөлөрүм менен жалаң өзү жүрүш керек. Адамдар келсе сүрдөп аларгачы, эмнеден сүйлөйбүз деген чыгат. Жумурчулар. Ай, көңүлүн карап сен кетип калат экен деген ой болуп. Сен анда жумшак экенсиң да. Рабочий аялдар менен аку урушуп кетчи. Чакалашып. Андай не то иштегендер менчи. Мындай кылды, индей кылды деп. Контролдөш керек да анын. Контролдөш керек экен да. Биз да 1-2-3 күн көңүлүн карап бир картадан эле тигип коебуз, 5-6 болчу. Анан элдер ким көрүп келсе попротат экен о. Кой деп аны. Мындай кылып секин секин. Айтып айтып аны. Тиктик да. Анан ошондо. Канча бир туугансың? 7 бир тууган. 7 бир туугансың? 7 бир тууган. Байыспеге анча экен анда? 7 бир тууган. Эң чоң мен. Эң чоң сен. Эң кичинеке 4 тууган. Канча берди сен сага жардамдашат? Мага жардамдашат азыр 3-өбүз. Бир күнүн асы жака кетип калды. Өзүнчө дыйканчылык болуп кетти. Жок, сиздикине иштеп отур. Аа, ачкычы. Аты ким? Гүлзарбек. Гүлзарбек, а бизде иштеп атат ага. Ал ошо өзүнчө тирчирик кылам деп болбой кетип калды. Аны бизде иштеген ким достору барбы? Беки. Мен дооум Беки менен Беки үйгө келип алып, Беки менен сүйлөшүп болгон экен. Бир күнү эле Беки чалып калды, чап кетирди. Ящик ташып Груста, груста. Груста иштешип атты, груста да жакшы табышат да. Бардыбыз чогуу баштаган болчу бери. Тоогандарчы. Экөөлөрүн Россияда иштеп келген, анын акчасын чаптап турган. Бери баштадык эле. Анан атам эми болобу, болбойбу. Актай бактабай деп сурай бер. Эми баштады, актай баштады деп койдум. Ал да кызыгат болот да. Башбеки бул жайлоого чыккан чыккан эмеспи? Чыккан. Чыкканбы? Кайерде азыр? Акурдукта. Акурдукта. Ким бар дагы андан башка? Акурдуктабы? Асыл аке. Ошол экөөлөбү? Экөөлө акурдукта. Такыркакыда эч ким жок. Мурдагыдай жайлоого чыккан адам жок. Мендер бар элек 5-6 жыл болуп кетти. Анда вообще эле зергичтүү калды. Мурда самсалап жайлоого кетип атсаң, бирөөлөр кетип аткан, келип аткан, маалай деп көрүп аткан. Мурда жайлоого барганда зерикпечи эсиз да. Ар жерде кыйкырык өкүрүк ушундай болчу да. Азыр жаш балдар жөнөткөндөн коркосуз.
Korkottu da hiç kim yok. Tıp tıp. Mal ile yürüt öz yayıl. Mal ile yürüt yayıl. Maldar da get bitti biraz karakaymen yürüt. Karakaymen yürüt. Şu zaman da gidip yürüt. O güzünde tükkenlerge kanday sayıt veresin yavuş. Şimdi kataları getirmiş gerek. Güzünde tükkenlerge aşağı. Ben bizim çılaş gereken. Darılarga sessiz çılaş gereken. Ana kapaç men tamırdı kırkıp koyum degen bolbayt eken alçı. Tamırdı sözsüz kırkış kerek eken da. Oturuzganga çeyin kırkıp da. Oturuzganga çeyin kırkıp onun oturuzuş kerek eken. Tike kılıp ha? Antkeni men ya tamırlar nonça otko. Nonça ile kaltırıp durup 5 cm gecetmeyin. Kişine ile kaltırıp kırkıp durup tükken de o göçetler için. Boş olur. Sonun gitti de. Tamır sayıp gitti ha? Resiz kele getirdi. Men bir tane kalan yerim ya, darıga çılap durup, 20 min çılayt degen, 20 min çılap durup deyip bir tane diken, üç tane karazam, jalbıra katı başlap durdum. Ana, özüm de kız kireyken dedim. Arsen, Arsen, oşonu bir udarni doza menen aralaştırıp durup, oşoğu köçötü çılagan eken, ilk saatte kadimkidey suda jatıp, ak tamır çıkarıyordu. Ошонун неме сөз ошо чылаш керек экен да? Чылаш керек экен аны. Эринбей элеч. Эч канча убакыт кетпейт экен 40 канга чоң кайчы менен алып туруп элек. Боо менен эле. Мындай андайга кылып салсачы. Жүчөнө жаңы тиккен көчөттөрүңдү көрөйлү. Мен ошодон кызыктым да. Былтыр мындай кылып тигем дегенсиң да? Былтыр элдерден көрө элем. Мындай эле эзе мен да муну кузникада эле иштеп. Мындай эле экен деп тиккем да ошодон да менки кечигип көктөгөн да, кыйналып көктөп, да жер күчтүү болупчу. Бул күч алып кетти да. Анан жазында да дарыларды разап бердим. Эгер онундай алып тиккенде былтыр эле меники күзүндө кетиккенге чейин онундай болуп калмак деп ойлойм да. Буларга да дары беришиң керек экен да. Дарыларын берип аттым. Жерлер оногун саргайгандан тамыры салбай болуп калган да буларынчы. Жанып туруп бүктөлүп калган тамырлар алар мен болбойт экен да. Көктөй. Ак тамыр чачмайт экен, тура берет экен ошо. Ал себеби дегенде. Ошентип турат да анан бир күн карасаң эле өспөй эле куурап баштайт. Онолор ошолор дейм да бүт жана славыйларчы. Анан кийин алсаң эле. Өлөт да. Жакшы экен сеники бирок. Эми. Азыркы учурда. Түшүн берип аткан силердики эле болуп атат да. Эми кыматтаганча иштебеш болуш керек. Эрте ошо сеники калтырбай күндөн күндө терип чыгарып жүрүшүң керек да. Канчалык бияка кечиккен сайын ба түшүп баштайт. Ооба. Объем көбөйгөн сайын. Местный клубникалар бүтүп тур уже. Элдер бүт таштап кетип атат. Местный клубниканы таштап сатам дегендер көбөйдү. Сатам деп эле азыр. Сатам дегендер эле эч ким албайт. Элбей албайт э? Ал наоборот бирөө калыскке альбион сатканбы, канчага саткан? 750 миңге сатты. 40 соту канча? 50 сот. Билбейм. Шиза. Шиза ошо. Плюска чыгыптыр дешип атат да. 500 миң расход кылып 250 миң плюска чыгыптыр деп атат го. Альбионго өтө албай жана коркуп жүргөндөрчү. Даяр жерди алат кылыш керек деп атам да кандай алып дегенде коркуп жүргөндөр болбойчу. Сатып бер да сен дагы. Мен саттым. Канча болот? Башын чыгарып туруп. Сатып кайра ушундай кылып өстүргөнчө анча убакыт керек да мени. Ооба. Ооба сенин жериң да жакшы экен да. Бир биз поляга келгенден баштап бир жолу помидор болгон жалаң бедеде да. Туугандар. Бул энези сортту кечигип калдым. Болбой калат деп ойлобош керек экен да. Апрелден баштап кар жаганга чейин тиге берсе болот экен. Главный көктөп калса болот экен.
Анын өзүн убагы менен түшүнбөй берет экен да. Мисалы бизде майда тиккендер бар. Апрелде тиккендер бар. Майдын аягы июндун башында тиккендер бар. Ошолор этап-этап менен берип кете берет экен да. Азыр деле тиксеңер болот туганда. Мына азыр тигип, азыр тиккендер бар бизде. Тигип, сентябрдын 20-ларында түшүмгө киребиз дегендер бар. Эгер күздү бир ай, бир жарым ай берип котурган болсо, нормальный пайда менен чыгат да. Азыр деле, мисалы, сөз августта тигиш керек деп күтпөш керек. Азыр тиге берсе деле болот. Азыр июль, июль, август, сентябрдын 20-ларында түшүмгө кирип калат, эки айда түшүмгө кирет. Себеби ал күн ысыкта батыраак өзөт менин оюмча. Анан бат эле түшүмгө кирсе керек. Сеники уже түшүмгө кириптир. Эми батыратат кезин да акчаны. Общий бир гектарга жакын а? Общий бир гектарда эки түшүм. Былтыр курсант. Мага ороп кандай кызам? Жерим бар, беден жери. Мен дагы өзүмдө көрө эле эт тигип салып берди да эмне көрөсүң да. Акча жетип жатты. Малын сат. Деп ат эле эмнесе кылып. Тиктирип салгам ушунучу. Эми мына. Быйыл акча жеткезин эми. Көчөттөрүн да жакшы жүрүптү сеники. Билмим, ар ушу көчөттү көргөнү келип атты. Жана көчөттү экендерчи жазында. Интерес. Биздин элде атаандашуу барбы? Интерес кармап келе берет. Эмне берип атты? Эл берген берип атты мен ушулар. Жер жакшы окшойт меники өзү. Сеникинде өскөндөр аз а? Аз, почти жок экен да, полный кылып. Ну, суугарган сайын эле чоңоюп кетип атты да меники. Эми могу башка сорт го? Ушу маразынан чыгып калды да ушундайлар. Ушу картада бир ящиктен чыгып калыптыр ар жердечи. Ошо да? Менин оюмча КЗ болсо КЗ аралашып кетпеди экен. Бир ящиктин ичинде ар жерде да. Берке тиккенин кайсы сорт? Кайсы? Ылдый жакта КЗларда. Ал альба. Альбаны кассетин тыккенсиң, э? Кассетин. Кечтиги түшүн бербей калды. Түшүн берди бирок. Мындай элдерки жана төктү. Анткени жок да, чоң-чоң болуп азастаган элечи. Эми кийинки жылка даярдап атам. Кийинки жылка даярдап атам азыр. Витаминдерин берип, бир жумада бирчи. Тамырын күчтөп коюп, ражо көйбөсө майда болуп калат дешип. Оо. Ражо көйүп кетсе да проблема. Кайра кыркып кыйналасын. Сеники могуң жаман катуу чоңойуптур бирок чынында. Ушул таштак жекчи. Ушул кандай болор экен? Таштак. Таштак. Ну, көчөт тигип атканда сайдан ташка тийип аткан. Клубника болобу, болбойбу дедим мен. Ташка зор болот экен таштак жергечи. Таштак. Муну мен ойлоп атам, мунун астында аба көп да. Кислород көп, анан кийин таштын арасында болгондон кийинчи анан могу суу карганда дагы суу бул жерде кармалбайт да. Сиңип кете берет. Анан бул бат ысыды таш бар үчүнчү менин оюмча. Ошого э? Жер бат ысыды дагы бат разгон берди да булгачы. Өзү клубниканын жакшы көргөн жери неме да? Кум жер. Бирок могу эки жылдык да болуп калыптыр го могу? Эки жылдык жеп атпайт эле. Мына бир эки үч ражок чоңдон үч ражок экен цветоностору катышыптыр могу бат эле массага киресиң сен эми үстү жагы жакшы экен да таштар тогенин жериң э таштар эки карта көчөт бирок наркылар деле кечки салкында карасаң күсүн менен бирдей көрүнө берет да эмне чоң экен мына дыйкандар карасаңар ушундай кылып карагыла элдин баары ушуга өтүп атат өт
күлөсүлөр дагы. Россияда саткандар дагы. Сартой клубуна сурап калды. Берик болбой калды жок. Сан-Андрес барбызбы? Бар Сан-Андрес. Сан-Андрестен 23 000 тийшек болот. Мен азыр могу термин менен болчу көчөткө. Азыр кайла усигин ыркып, могу чөйүн өспөсөң да оору-поору келип калабыз деп атам да, чөптөрүн отуп алгамчы. Ооба. Бирөөм жагарып койсуң го бия. Этеги бар да. Отоп телексиң. Мен отоп кетип атам, мындай таптаза атам. И вообще чөп чыкпады да, кечээ жамгурда чыгат. Вообще чөп чыгарбай. Неме кылсаң? Тиги жериңе эртерге аракет кыл. Айда даярдап көчөт бар. Пленка, сленка менен тартып. Мына тиги жер дагы мурда Нармырзаке отурду эле го. Ауыз кен этеги. Ошол жерде. Ал башты мен келгенде эле кеткен Нармырзаке. Баш 7 жыл болуп калды. Беде болгону 7 жыл болуп. Бедеси мондай болуп чап болуп кетиптир. Анан беде седези менен алып алган болчу. Бедесин чаптырып сата албайм, эч ким албайт. 80 сомдон эмне кылам бирөө көрүн. Арзматчы? Арзмат кимдер албады го. Ал чөп болуп калыптыр да, беде жок, чөп. Мондай эле сапсары жок. Эч ким албайт. Азыр эми аны айдат элексиң али? Айдат элекмин, трактор эч биякта жок болот, чоң трактор. Обезной жээгинде чоң тракторлор турат экен. Чоң трактор эмес, сен аны суугарып айдатпасаң айдай албайң. Былтыр мне суугарып айдатканда юто мененчи кезек болуп калган да. Биринчисин суугарбай айдатыш керек экен. Жыра албайт да машина трактор. Юто жырат экен да. Элим аке айткан да. Алар да күчтөтүптү го. Биринчисин кургак айдаткан экен чоң трактергечи. Жана мына жер мондай болгон үгөрөнүп жеткен жакшы түшөт. Анан кайра суугарат беле. Жок, ошо менен эле кийин жамгурдан өзү законий болуп калат деди да. Былтыр мен суугарып алып айдаганда баягы чымдар кайра кое бербейт экен бири бирине, мындай болупчу. Кургак болгондо кое берет экен да. Тамыр бөлүнүпчү кетет чөптүн тамырлары. Ошо ютубдон ошол жактан эшитип келип айдап көрүшүм керек да. Андай болуп турган болсо сен жакшылап сүйлөш, мисалы гектарын канчадан айдашып атат азыр биздин простой тракторлор? Биздин тракторлор 110 000, бирок буз албай иштешип атып бетелечи. 110 000 болгондо 10 000, 11 000 айдайт экен да. Сен тигини алып келип туруп эле 20 000 берем дешиң керек экен. Дал ушул айдап. Зато сенин проблемаң баары чечилет да. Фрезалар, мрезалар жок. Бир айдатып койсуң. Бир айдатам. Анан кийин тигилерди алып келесиң. Малалатып койсом чекчейт анан тигилердин метерин. Анан илим экен бугор да быйыл далчып атыр. Чекчейт анык вообще. Мошина салып атып. Анан могу Сан-Андреске кызыгып атам да, мен түшүмдүүлүгү өтө жогору экен да. Бул могу жериң эң го дейм. Жерден эмнеси? Сеники вообще мошинеки могу жүрөк толуп калыптыр дей. Карачы. Кээ бирөөлөр өстүрө албай кызычубэ? Байкуш жанатип клубниканын жерине тигип алгандарды өспөй эле бүрүшүп түрүшүп эле. Жок, уну деле тиккенден кийин эле тамырга дарбыш кийген да. Курттун дарбышынчы жерге. Жерде баары курт болот. Жейт. Анткени меники курай баштаган моу жок жерлерчи, клубника өлө баштады эле. Жок жериңе окшогон кызыл кызыл курттар болот экен да. Тамырдан курттун дарбышын эки жолу бердим, ошолор кадимкидей сыртына чыгып эле да катып калат. Курт жейт экен да муну. Күзүндө өзү кетип атып ошону берип кетиш керек деп ойлоп койдум менчи. Анан быйыл көчөт өстүргөндөр дагы кассетный көчөт өстүргөндөр да аз. Кассетный негизи күзгө кассетный жакшы болот экен деп кээ бирлер айтып атат. Кээ бирлер мен Насыриям чүрүшүп бияктагылар. Фирго күзгү фиргону жазында бербейт экен, элдер эч ким албады го дей берип анан анча Насырия болду. Берет экен фиргонунчу. Жок, алар жанагы КЗ сортторду айтып атат. Кээбиктер мисалы кеч жана сентябрда сен менен бирдей тигип калгандар, алар мисалы жазында бере албай калды. Цветонос заложить этиш керек экен да, мага окшопчу. Мисалы НСдиники проблемасы жок экен, КЗдин эрте тигиш керек экен да. КЗ тиккендердики ошондой болуп калды. Эми сеники альбаң деле ошондой аз берип калды да, кассетный. Кассетный деле ошондой болуп калды. Эрте тигиш керек сен? Азыр эми мунуң менен болуп атсаң бир августтун бирлерине тигип калсам деле. Мен бияка үкөлөрүмдү дайындап өзүм тияка чуркай берсем болот да. Булар терип өткөрүшүп. Терип койсо деле өзүм алып барып өткөрүп терип жаныяка ташты киргизип жиберсе делечи. Өздөрү деле ташый алат го дейм. Өздөрү деле алып бара алат. Бир врач экен ташып атты эле го? Алайыл да.
чөпөп менен атама жатат. Баягы ушу эң азап ошонок экен да анда. Чөп. Чөп деген проблема да. Жакшы экен, курсант. Ийгилик. Рахмат. Биз сегиз жыл эле мошина өстүрүптүн сен быйыл. Былтыр каталарды кетирбедим да быйыл. Жазында келгенде эле мен аны мен баягы жер сыкты дешип элдер айтып атат. Меники үйдө көтөрүлүп калыптыр көп элечи. Көм чыктым бир сыйра. Көчөттөрүмүчү. Анан келип эле жизин андай кылбайм дедим да. Ылдыйра, ылдыйра эле отурулуш керек экен. Разок көмдүрүп көмдүр. Мына туугандар. Корот керек ролик кылып коюлчу. Турецкий да бул эле. Турецкий да. Мына туугандар. Көчөт келиптер. Өстүрө албай эле көчөткө дагы ар нерсеге шылтоо кыла берет да. Майдын канчасын айткан экен? Майдын бешинде. Майдын бешинде айткан экен. Мына былтыркыдай болуп чоңоюп калыптыр. Мунун жери да жакшы экен, беден жери экен. Анан кийин ошончолук мээнет кылып караптыр да. Көрүңөр, мына ортосунда вообще чөп жок. Күлдөп атканы масса кирип баштаптыр уже. Бул азыр июлдун 11 болуп аткан болсо бул дагы элестетки эле. Августтун 11, сентябрдын 11, октябрдын 11, 3 ай. Сен 3 айда бул клубниканын полный потенциалын алып койдуң го дейм. Түшүмүн алып койдуң да. Түшүмүн алып койдум. Мисалы 350, 400 грамм ала турган болсоң сеники уже актап коёт өзүн өзү. Актап нарака уже кийинки жылы жыл салганда эле отурган болуп калат. Ушундай өстүргөндөр барбы? Туугандар. Эң жакшы. Эң жакшы комментарийге жазгыла. Эң жакшы өстүргөн ушул болуптур. Биздин группалар кыргызлачы ушундай өстүргөндөр боло турган болсо. Давай, бопту, курсант. Да, жакшы, ийгилик. Биз кеттик эми.